Таалардын эгеси, мактоолор болсун Аллага. Өмүргө мени жаратып, өнөрдү берди ал мага. Оймого зийнетил ыр терип саймага. Баатырлар өткөн акындан баш ийбей манап байга да, атылган октой сөз үчүн асылып кеткен даргага, камчысы кандуу хандарга какшык сөз айткан каймана. Бабалар баскан жол менен баратам ээрчип жай гана, бурулбай байлык мансаптай булганы чаккан дайрага. Калкыма тийсин көмөгүм, калк көргөн күндү көрөмүн, кайылмын ай кара жармак. Акындык таза дил берген, айтсын деп кызыл тил берген. Ок жетпес жерге сөз жетет, ойлосом чыны тил мерген. Жебедей таамай кадалып, жеңилбес эрди тил жеңген. Акыйкат айткан сөз үчүн акынга болбой жинденген. Баа жеткис кеңеш калтырган бабаларыбыз бир келген. Баш кесет, бирок тил кеспейт деген сөз калган кимдерден? Бабанын сөзүн ким чанса, маңкурт деп элим чин берген. Таба албай туура бир жолду, тамтаңдап бастыкты миң жолду. Баа жеткис баба мурастын баарына салып кир колду. Төрүндө бийдик талашып, төңкөрүш менен дүң болду. Тайманбай чыккан кыйындар тапанча тийип тим болду. Калкым деген азайып, алкым деген миң болду. Журтум деген азайып, кулкум деген миң болду. Элим деген азайып, жемим деген миң болду. Манасын кайда мактаган, мамлекетпи, жейин домбу деген какшыгын угуп бирөөнүн, кайгырып көөнүм кир болду. Кичинең айтып өтөйүн, ким эле кыргыз, ким болду? Төрүнө малын жайлаган, төрт түлүк семиз бактырып, ак боз үй тигип, жанынан аттарга мамык кактырып, жолоочуң өтсө жол менен жоргочон жигит чаптырып, коюн союп коноктоп, кооздолгон үйгө жаткырып, аттан чуу конок эртеси ал үйгө тилеп жакшылык. Ал азыр бизге мындай иш аябай чоочун жаткылык. Далдаалап үйүн бекитип, дарбаза курат айланып, кол бутуң жутуп ичүүдөй короодо дөбөт байланып, терезең эшик ишинен темир тор менен кармалып, кирген чыккан кишинин кийимине карап жайгарып. Кайран бир ай кыргыз пейилиң, билбейм, кай жакта кеттиң айдадым. Карынын суусар тебетей, капталдан желгең үлпүлдөп, санжыраң айтса балдарга санаты бүтпөй күн түндөп, чаңкаса суусун кандырып, чаначта кымыз күрпүлдөп, тарыхтан айткан жаштарга так билип айта жүрсүн деп, кылгырган угуп көз жашын, Кытайга качкан үркүндөп, көп уккан үчүн карыны көкүрөгүмдө мүлкүм көп. Ал азыр жаштар тыңсынып, колхоз деп айтат карысын, унутуп элдик кааданы, улууга салып далысын. Көйрөңдөр көңдөй көкүрөк, көйнөктүн тап дейт жаңысын, баарысын жасайт ата эне бакыттай көрүп анысын. Ойлобойт көбүң эркелик оң жолдон буруп салышын. Аксакалдардан жок эмес алпарбай дүкөн карызын, сакалдан арак чууртуп, сактабай арын намысын, кемпирин сабап үйүндө, келинге болуп абысын. Балит сөз айтып олтурса, батасы кайдан жарысын? Жоругу мындай кишинин жолдойбу жаштар багытын? Кырк чачың улуу кыздын деп, кымбат бул макал жакшырдан. Кыз деген назик кызыл гүл, кырк үйдөн коруп бактырган, ай нуруна чагылтып, ак бермет шуру тактырган, көчкөндөң аттын жакшысын көркөмдөп жабуу жаптырган, саймалуу жоолук такыя салтанат менен бастырган. Ак куудай келбет кылыгы ак карлуу кышты жаз кылган, ал тургай сүрдүү хан Жантай алсырап мөрдү жактырган. Өткөн соң мезгил шамалдай, өзгөрдү кыздар таптаза. Кум сары өңү саргайган, куйгансып шорпо чачкада. Бетиңе үйлөп түтүндү беркиден жутуп аскана. Айбанда кылаар иш эмес абийирин сатып акчага. Кыргыздар үчүн бул адат, кылымда болбос маскара. Таяктын эки жагы бар, тартиптүү кыздар дагы бар. Ыймандуу кыздар бар үчүн ырыстуу элдин багы бар. Бузулган жагын айтайын, бугум бар иште жарылар. Качырат алар кутуңу, капканга түртөт бутуңу. Ай өтпөй бойдон алдырат азапко кыргыз тукуму. Жазыксыз кайран наристе жашоого болбойт укугу. Топтошуп бийлик талашпай, ай, калкым, токтотсок кантет ушуну? Эр жигит элдин четинде, кеңишкен жоонун бетинде. Аталар айткан бул макалар кимдин бардыр эсинде? Далилдеп өткөн Чолпонбай дзотту тоскон кезинде. Ордоңду душман басканча, ойгонбой үйдө жатканча, оронгон артык кепинге. Ушундай баатыр сөздөрдү улуулар куйган сезимге. Тепсетпей баба арбагын, талатпай жоого мал жанын, жесир таштап алганын, жетим таштап балдарын, уудандаң ачуу намысты учуна байлап найзанын, мекен үчүн кылычтын мизине коюп кан жанын, сыздаган, бирок сынбаган, сыноосун тартып Алланын. А бүгүн үлбүрөп араң бийликтер, үзүлгөн турат үмүттөр. Алптардын жолун улантчу азайып калды жигиттер. Төрт туяк турчу такалуу, төгүлгөн этке күлүктөр. Таш болуп булчуң тырышкан, тамтык жок кулак бырышкан, маңдайы тердеп иш кылбай, манжасын аяп турушкан. Жетөө сегиз аттанып, жоо чаап келчү баштанып, жортуулга түндөп чыгышкан. Сугалак иттей сугартат, сумканын көрсө дөмпөгүн, тыгылып маршрут ичинде, тытмалап элдин чөнтөгүн. Кой десең баары жабылып, койгулап жатса келтегин. Камкору болбой мекендин, канкору болду өлкөнүн. Аларды салбай тартипке, айланды чоңдор артистке, тиги бийликтин соруп эмчегин. Абалкы кыргыз той берсең, айылда майрам шаң чыгып, жети дубан кыргызга жеткирип кабар айтылып, жебедей сызган жел кетпес жер чапчып, күлүк алкынып, 40 жигит чаап көк бөрү, кызышып атка камчы уруп, устукан берип жаштарга, улуусун уска калтырып, кылгыяк комуз чопочор кылымдын күүсү тартылып, таймашса төкмөң акындар, таңдайга тили жанчылып, айтыштан жеңген мыктысы ал тойго кылган жарчылык. Ак бата алып той ээси, айылында болгон барчылык. Азыр той берсе чоңдор бапырап, топ жылкы соёт тапырап, чертилген комуз күүсү жок, чет элден ырчы чакырат. Чечинген жарым кийимчен чет элчең ырдап бакырат. Тилдесе деле бүтүндөй, тилине көбү түшүнбөй, бали дейт колдор шатырап. Ак эмгек менен таппаган арам дүйнө чачылат, бөдөнөнүн сүтү деп бөтөлкө далай ачылат. Аялы душман көрүнүп, арыстандай атылат, үркүтүп сабап балдарын, үйүнүн кутун качырат. Биригип достор жүрдөшүп, бирин бири кашылдап, кыздар бар сауналарда кызматын кылган асырап. Арам акча көп болсо, азгырык ишке ким барбайт? Азгырган шайтан кылыгың адамды тургай жиндалбайт. Ал жакта болгон жоруктуң айтууга кызыл тил барбайт. Акылмандар калтырган айтайын элдик макалды: көңүлүң сүйгөн уулуңа алар көрсөтпө деген. Базарда чанжырап сүйлөй берет деп, чандыңбы кыргыз атаңды? Акча деп күндү батырып, акча деп достук азанды, акчага сатып жибердик ак калпак, комуз, чапанды. Карылар айткан кайран сөз карытпай калды сапарды: пулуң болсо кулуңмун деген сөзгө такалды. Атасың 10 сом бербесе, мектепке барбайт баласы. Аз акча берсең албайм деп, сабакка бүгүн барбайм деп. Үйдө да базар карачы, ар бир кызмат орундун атайын койгон баасы бар. Акылдын тийбейт пайдасы, акчаң бар болсо сатып ал. 5 айдан иштеп, кайрадан бергениң үйгө ташып ал. Баш ийбесең, кубалайт базарком деген башы бар. КМШнын базары Кыргызстан аталды кыргыздан ушул акыбал. Байлыгың болбой тарачы, баш баккан ажал койнуна. Акчасын жыйнап өлгөндөр ала жатпайт койнуна. А көрөң ыйман жыйнагын акча байлык ордуна. Көрдө да бирге сен менен көк тумар болуп мойнуңа. Кулкундун кулу болбостон, кудайдын кулу болгула. Алкымдын кулу болбостон, Алланын кулу болгула. Күлүктөрдөн жал кетти, жигиттерден ал кетти, аңыздагы дан кетти, адырдагы мал кетти. Чөптү гүлдү куйкалап, чегинен ашып жай кетти. Багбанчыдан иш кетти, балбандардан күч кетти. Каада салтулуу мурастар кайрылбай баары түз кетти. Берекеси азайып, пейили тарып күз кетти. Күүлөнүп бакыт куш кетти, күйөөсүз төрөп кыз кетти. Төбөлдөр бийлик талашып, төрүбүздөн кут кетти. Катуулап суук жылдан жыл калыбын бузуп кыш кетти. Кесилип кыздан чач кетти, келинден ыйман наз кетти. Келген конок сүйүлбөй, кемегеден аш кетти. Мөндүрлөп көчкү сел менен мээримин төкпөй жаз кетти. Улуудан нуска кеп кетти, кичүүдөн акыл эс кетти. Алардын баарын сугунуп, ары жок арак жеп кетти. Жемиштин баарын курт басты, жер бетинен ырк качты. Батыштын сасык туманы баардык элди чылк басты. Жоболоңдуң иш жасап жол бербесе да шарият, азайып бара жаткандай адеп, намыс, ар уят. Татыксыз биздин пейилге таарынып жатат табият. Жок деген сайын адамдын жоголуп пейили кичирет. Пейлиң тар болсо, дүйнө тар, пенделер жакшы түшүнөт. Эл жаткан сайын битиреп, калкым жер жаткан жокпу титиреп. Отурсам, турсам, бассам да, күнүгө кечте жатканда, эл журтка ыйман бергин деп эгемен тилейм 100 ирет. Таиландка барып бир кезде тайраңдабады ким гана? Эл жери кеткен бузулуп, мекендеп шайтан жин гана. Жык толуп турист дүйнөдөн, жылаңач кыздар бийлеген. Айтканга барбай тил дага, Алланын түшүп каары. Ал жерде болду зилзала, пендеден канча кырылып, мекемелер жыгылып, мечиттер калды бир гана. Кудайдын ошол белгиси, курдашым, аны танбагын. Башыңа келсе бир өлүм, байлыгың бербейт жардамын. Ишенбей жатсаң өлүмгө, жет атаң кайдаң ардагым? Бар болсун ыйман пейлибиз, башынан ушул арманым. Өтүрүк эмес, чынды айттым, өзөктө күйгөн муңду айттым. Эмиң өзүң бил, журтум, калганын.